Эме такыр эметип койгон. Элдер эмне дейт? Анан жөн элдерге эмне деп айтам мен, кыздарыма эмне дейм? Куда анан мага айтып, аябай мындай серьезный сүйлөгөндү жакшы көрөт да. Менден кичүү болсо дагы, кээ бирде менден улуу нерселерди мындай улуу кишидей сүйлөп салса, мен өзүм уялып калам, жаш кыз деп анан эме деп. Сен элдин кишисиң деди, ушу элдин мнениясы менен жашай бересиңби деди. Анан сен эгер бир нерсе болуп ооруп калсаң же бир нерсе болуп, эл келип жардам береби деди. Эл сүйлөгөн сүйлөй берет деди. Анан эл экөөбүздүн жашообуз болуп атканда, эл сүйлөп сүйлөп калат да, жашоо улана берет деди. Анан менин выборум сен болуп атасың. Эмнеге мен жаш кыздарга барбайсың, мага эмне? Жок, именно сен, мен уже 5 жылдан бери ушундай эме кылгам деп. Анан издегени, көксөгөнү сиз болгонсуз. Анан албетте, эми жаш бала, жаш кыздар деле, бойдок кыздар деле бар эле. Анан мен айттым: эми ата эне десе, жок, ата эненин эч кандай каршылыгы жок. Жашы канчада дейт. 40тагы жигит кыз алат, 40тагы кызды ким алат дейт. 40тагы кыз жаш кызга тийип алат деген аягын улап койдум депчи. Ошол эле учурда кыздын чырагы 40 деген да сөз бар. Ооба, ошо менден кичүү, эми жашын айтпай эле коеюн анан.